Саламатсыздар бе, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Бизге сонун кыздарыбызга сонун мындай болгон безруковкалар келди. Качестволору аябай сонун. Материалдары дагы жакшы. Размерлери болсо садиктегилерден тартып 6-7 класстагы кыздарыбызга туура келет. Мыналар 1 класстан башталып 6 класска чейинки туура келе турган безруковкалар. 3 кол расцветка сеттери бар. А мынолор болсо садиктегилерге туура келет. Мындай сонун расцветка сеттери бар. Анан бул жагы модели аябай көп. Мында материал сонун, катуу жууп чыгып кийгизе бересиздер. Сеналарды өзүңүздөр көргөндөй эле мынакей 800 сомдон, мына лакированныйлар 600 сомдон, мыналар дагы 600-800 сомдон, а мынолор 500-дөн, мыналар 600-дөн. Булардын мындай ичинде мехи бары, анан мехи жогунан бар. Түрү аябай көп. Мындай диорлор мына 500 сомдон сатылууда. Ну, корейский безруковка бул дагы, жарашыгы аябай сонун, башкача модель. Булар деле 500-600-дөн. Бул жерде 3 эле баа бар: 500 сом, 600, анан 800 и дагы 650 сомдугу дагы бар. Мындан сырткары балдарга дагы сонун безруковкалар келген. Аларды дагы өзүнчө тартып көрсөтөм. Мен Ноокаттагы Смешная Цена магазинден видео тартатам. Оптима банктын экинчи этажынан круговойдун жанында. Ноокаттагы точкабыз. Ал эми Өзгөндө, Жалабатта дагы магазиндерибиз бар. Ошол жактагы точкалардан дагы барып алсаңыздар болот.